Садыр Жапаровтун президент катары ишке киришкенине 3 жыл болду. 2020 жылы өткөн парламенттик шайлоонун жыйынтыктарына нааразы болгон эл жакшы жака өзгөрүүнү каалап турган. Бул мүдө президенттин жана парламенттин кетишине алып келген. Буга чейин Кыргызстанда 3 жолу революция болгон. Анын натыйжасында президенттер качып кетип талап тоноо болуп, бийлик бир жылда барып легитимдешсе, Садыр Жапаров бийликке келгени кан төгүүгө, мародерчулукка орун берилген жок. Бийлик мыйзамдуу жол менен алмашып, тез арада туруктуулук орноду. УТРК'нın тарых сабактары көрсөтүүсүндө бул убакыттарга сар эсеп салынып, коомдук ишмерлер, эксперттер ой бөлүшкөн. Артка кайрылып, тарыхка көз салсак, баягы эле чырдын башы көкөтөйдүн башынан башталды дегенде, чырдын башы баягы шайлоодон башталды. Шайлоого нааразы болгон эл кайрадан өзүнүн эркиндигин, өзүнүн баягы шайлоого болгон укугун, мен муну шайлаган жок элем, бул менин добушум, менин эрким, менин добушумду сыйлагыла деген принцип менен эл кайра көчөгө чыкты дагы. Кайрадан бийлик gezeksiz başçılardan almaşı şu bu murunkulardan bir top ayırmalandı. Ana açığılay çıkırı. Canağınday talap tonoçuluk olgan jok. Canağınday adam ölümü menen koştolup tragediya bolgon jok. Birok. Oşol ele mezgilde Jogorku Kengeş iştep durdu. Жапаровдун негизги демилгелеринин бири конституциялык реформа болду. Президенттик шайлоо менен кошо конституцияны өзгөртүү боюнча референдум өтүп, анда президенттик республика катары өлкөдө башкаруу формасы аныкталды. Соңку тажрыйба көрсөткөндөй, калың эл жоопкерчиликти моюнга алгыдай бийлик системасына муктаж эле. Парламенттик системадан кетебиз деди эле. Парламенттик системанын жөнүндө айттым. Бул абдан бир соккурду, тилекке каршы. Баарыбызда үмүтүбүз бар болчу. Жоопкерчиликтүү бийлик болуш керек. Жоопкерчиликти мен алам деген киши ошо кезде мындай табылбай турган экен деп ойлойм да. Себеби 10 жылдык эч ким эчтикке жооп берген системада жаңы фигура чыгып туруп, мен жооп берем. Мына мени шайласаңар, мени колдосоңор, мен мыналарды жазайм, ар бир нерсеге өзүм жооп берем деген сөз керек болчубу деп ойлойм да. Себеби парламенттик системада тилекке каршы жок болуп калбады го андай нерсе. Ошон үчүн бул мындай өтө маанилүү. Бардык жоопкерчиликти президент мойнуна алды. Садыр Жапаров 2021 жылдын 28 январында президенттикке киришип ант бергенде, ириде негизги басым өлкөнүн экономикасын күчтөндүрүүгө, элдин жашоо шартын жакшыртууга жасала турганын убадалаган. Менин президенттик кылган жылдарым экономиканы калыбына келтирүүнүн жана ыкчам өнүктүрүүнүн ишкердүүлүктү, экономикалык жаратмандыкты туш тараптан колдоонун, элибиздин жашоо стандарттарынын кескин жогорулашынын жылдары болуп калууга тийиш. Ал үчүн коррупциялык күрөштөргө бөгөт коюлуп, калың журттун коомдогу акыйкаттуулукка болгон ишеними калыбына келтирилиши шарт. Эрки күчтүүлөр менен шыктууларга экономикалык эркиндик берилип, социалдык жактан алсыздардын катмары коргоого алынып, жаратмандык потенциалды ачылууга чет элдик инвесторлорго колдоо көрсөтүлүп, Кыргызстанга болгон ишенимдин жана урматтоонун рейтинги артууга тийиш. Бул убадалар бүгүн жүзөгө ашты. Кумтөр өлкөдөгү соңку 30 жылдан бери келе жаткан эң саясатташкан экономикалык ири долбоорлордун бири болчу. Азыркы бийлик кенге байланыштуу экологиялык түзүлгөн келишимдер жана башка жагдайларды мыйзам талаасына келтирип, буга чейин жүргүзүлүп келген башаламандыкка чекит койду. Президент Садыр Жапаров Кумтөр маселесин бүгүн гана көтөрө калган жок. Мамлекет башчысы болгонго чейин кенге байланыштуу мыйзамсыз аракеттерди ачык айтып келген жана элдин байлыгын элге кайтаруу негизги убадаларынан болгон. Бүгүн Кумтөр элдин кызыкчылыгында иштеп, бюджетке ири киреше түшүүдө. Чындыгында эле экономикалык маселелерге өзгөчө көңүл бурулууда. Ага соңкусу президент Садыр Жапаровдун кечээ кол койгон жарлыгы далил боло алат. Социалдык тармактагы баракчасы аркылуу өлкө ишкерлеринен кайрылып, ишкерлерди текшерүүгө убактылуу тыюу салуу боюнча жарлыкка кол койгондугун жазды. Салык бажы жолжоболорун жакшыртуу менен бюджетти толтурууга мүмкүн болууда. Анын натыйжасында мектеп, балабакча, оорукана, маданият үйлөрү, спорт комплекстери өңдөө, социалдык объектилер, жолдор курулууда. Пенсия, жөлөк пул, айлык акылар жогорулатылды. Бул да болсо калктын турмушун жакшыртууга болгон кадам. Буга чейин президенттер жалаң эле саясат менен алек болуп эле жатты эле.
азыркы болсо президент болсо келгенден бери эле ушул экономикага аябай көңүл буруп баштаганы, бул деген ушул азыркы мына биздин болуп аткан өзгөрүүлөрдөн көрсө болот да. Өнүгүбүз карап турсаңар мына былтыр 7% болчу, быйыл деле мына 4%дан кем болбой. Быйыл болсо мына биринчиден болуп ушул триллион сомдон ашып кетиши бул деген аябай жакшы бир көрсөткүч болуп атат. Андан тышкары мына бюджетке канча биздин салык жагынан түшүп атканы дагы, биз негизи эле мамлекеттик бюджет топтолуп атканы деле аябай, эгерде мына салыштырмалуу карасак эле 3 жылдын ичинде эле карап көрсөң эле мына 2-3 эсеге чейин баягы көтөрүлүп атканы бул деген аябай жакшы көрсөткүчтөр болуп атат. Энергетика, транспорт, аба майдандарды оңдоо, агроөнөр жай тармактарына өзгөчө көңүл бурулуп, мамлекеттик казнанын эсебинен тиешелүү техникалар менен камсыталды. Чакан жана орто ишканалар ачылып, экономиканын тиреүчү болууда. Кыргыз индустрия компаниясы 20 долбоорду ишке ашырып, өлкөнүн ар багыттуу өнөр жай заводдору пайда болууда. Темир жол тармагын өнүктүрүү, аймактарды байланыштыра турган ички жолдор, чоң жолдор оңдолууда. Бир 30 ар кандай кичи чакан гестер курулгантат жана Камбарата 1, Камбарата 2-сини, Камбарата 1-ди куруп, Камбарата 2-ни дагы жакшыртуу, андан тышкары бир топ жанакындай гестерди, каскадтар, гестердин каскадтарын түзүү ар кайсы биздин чоң жанакындай ири сууларда. Анан эми ошонун баардыгын бир 7000 жанакындай мегаватт кубаттуулукту кошумча киргизүү боюнча бул дагы бир жакшы да көрүнүш болуп атат. Карап турсак мына быйыл болсо 43.5 миллиард сом жумшалса, эмки жылы 75 миллиард сомго чейин жумшалгантат бул ошол энергетика жагына. Чек ара маселелери чечилип, коррупция менен аяусуз күрөш уланып жатат. Арзан турак жай менен камсыздоо максатында ипотека алуу үчүн көп кабаттуу үйлөр салынууда. Аскердик техникалар, курал жарактар жаңыланды. Ал эми тышкы саясатта Кыргызстан көп векторлуу багытынан тайган жок. Соңку убакта Кыргызстан Европа, Араб өлкөлөрү жана эл аралык уюмдар менен алаканы бекемдеп, байланышты жаңы нукка буралды. Өзгөчө стратегиялык өнөктөш, анын ичинде коңшу мамлекеттер менен алаканы чыңдоого жетишти. Ага бир катар макулдашууларга кол коюлганы далил. Кыргызстан КМШ, Шанхай кызматташтык, жамааттык коопсуздук келишим уюму, ЯЭПке мүчө катары бир катар сунуштарды демилгеледи. Ошол эле учурда Кыргызстан экономикалык байланыштарды чыңдоого өзгөчө маани берет. Здесь надо отметить, конечно, внешнюю политику Кыргызстана вот за годы с 2021 года. Кыргызстан 3 жылда ЕЭПке КМШ-га төрагалык кылды жана бир топ олуттуу сунуштарды демилгелей алды. Алсак Кыргызстан рынокторду жергиликтүү товар өндүрүүчүлөрдүн товарлары менен камсыздоо маселеси бар. Ошол эле учурда Садыр Жапаровдун сунуш демилгеси менен Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу боюнча маселе чечиле баштады. Буга чейин абдан созулуп келген. Учурда шаардын инфратүзүмүн оңдоо, автобустар менен камсыздоо жана башка бир топ маселелер колго алынган. Эл арасындагы ынтымакты ширетүү иштери да четте калган жок. Коомдук саясий кырдаал туруктуу. Эксперттердин айтымында 3 жылда көзгө көрүнөрлүк өзгөрүүлөр болду. Нургүл Жумабекова, Эсен Турабыкеев, Ала Тоо 24.